Мына азыр Бутик 1 дегенге келдик. Баткен базарында жүрөбүз. 26-март 2021-жыл. Азыр ушул жерде эшиктерге кирдик, эми эшиктердин бааларын билип бергенге аракет кылалы. Так, мынау? Могул эшиктер бар, сырты шпон, основалары жыгач, коробкалары жыгач. Баасы 6,5 миң. 6,5 миң, э? Российский. Размери канча? Размери 40тан баштап 90го чейин. 40, 60, 70, 80, 90 болот. Ушундай эле моундай айнеги бар, стеклосу менен. Булар 7000ден. Бул 7000 сом болот? 7000ден болот. Мунун эми бийиктиги стандарт 2. Бийиктиги стандарт 2. Анан эгер 1,95, 1,90 боло турган болсо, жасап беребиз муну биз. Бизде ошо цех бар, ошол жерден кестирип, кайра мына основасы жыгач болот да, жыгачтын кайра өзүнө киргизип, эме кылып. Коробкасы менен, э? Стандарт, любой размер болот, любой размер жасап беребиз. Мына. Высотасын кыскартып. Эми бул эшигиң? Бул деле ошондой эле, ушул эле эшик, бирок цвети темныйраак, венге цвет. Бул деле ошондой эле, 7000, глухой 6,5, бул жагында турат. Глухой 6,5, айнеги менен 7000 сом, э? Ушундай. Эми мынабул эшиктериң? Эми мына эшиктер, бул арзан хайтектер. Хайтек деп азыр мына чыккан эшик, жаңы модалар ушулар да. Мунун канча цвети бар? Мунун ак, мындай венге, серый, цвети көп булардын, төрт беш цвети бар. Төрт беш цвет, э? 3,5 миңден булар. Бул 3,5 миң сом турат, э? Бирок стандарт булар. Буларда 40тан 90го чейин размер, высота 2 метр болот, коробкасы асты менен эми 2,5 да, 2,5ке айланат. Бирок буну кыскартканга болбойт, арзаныраак болбойт, кыскартканга. Могулар бар. Булар ПВХ пленка, булар кичине кымбатыраак, 4,5 миңден. Бул 4,5 миң. 4,5 миңден. Мында үч цвет бар: ак, кара, анан моундай серый окшогон. Мына момундай цветтер бар экен, мынакей. Анан новосу бар, огнеупорный дейт. Сырткы покрытиясы жакшы, кымбат покрытие. Мындан деле ушу үч цвет бар да, моундай агыш, анан золотистый. Мунун баасы канча болуп? 5,5 миң булар. Бул 5,5 миң, э? 5,5 миң. Бирок булардын баарынын коробкалары.